Ассалам алейкум, урматтуу Рус кабардын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен жалпыңыздардын. Аллах таалам кармаган орозоңуздарды, Аллах таалам кабыл кылсын жалпыбыздыкын, иншалла. Бүгүн биз Москва шаарында метро Проспект Мира мечитибиз, центральный мечитибиз, мекендештер. Азыркы Москва шаарында аябай көп туура эмес маалыматтар келип атат. Орозо качан, орозо айт качан, кадыр түн качан, ошол боюнча сиздерге так маалымат берип коелу. 17-апрель күнү 18-апрель күнгө караган түнү болот, кадыр түн болот. Мындай айтканда, күндү айтканда, биринчи күн болуп калат, туугандар. Биз азыр бүгүн базар күнү тартып атабыз, воскресенье. Эртең понедельник күнү кадыр түн болот, буюрса. Москвага келсеңиздер болот, мына ушул центральный мечитке келсеңиздер болот. Орозонун акыркы күнү 20-апрель болсо, 21-апрель орозо айт болот. Баарыңыздар келиңиздер. Эртең менен башталат, бир 7, 7:30да башталса керек. Урматтуу бир туугандар, ушул видеону болушунча группаларга бөлүшүп, таратып коюңуздар, иншалла. Көпчүлүгүнө сурап жатышат, бизге дагы туура эмес информациялар келип атат, ал мына күнү, мына күнү экен деп. Жана дагы бир жакшы, Москвадагы мекендештерге жакшы жаңылык айта кетели. Москва шаарында, билесиздер, 7-май күнү биздин Кыргызстандан дин аалымдар келип жатат, муфтиятыбыз баш болуп. Ошого бул жерде, мечитте билеттер сатылып жатат, мынакей баннерлер илинип, 7-май деп. Крокус Сити Холлдо болот, метро Миякино метродо болот. Бул боюнча кичине маалымат берип коесуң. Кадыр аке, кандайсыз? Жакшы. Кичине маалымат берип коесуң иш чара боюнча. Ассаламу алейкум, жалпы мусулман бир туугандар! Өзүңүздөр көрүп тургандай, мынакей 7-май күнү бизде Кыргызстандан дин аалымдары, устаздарыбыз келип атат, иншалла. Билет боюнча мына көрсөтүлүп турган номерлерге кайрылсаңыздар болот, иншалла. Биз дайым кызматтабыз. Озеки айтып кое турган болсок, биринчи номерге кайрылсаңыздар: +7 936 999 55 17. Экинчи номерге кайрылсаңыздар: +7 960 510 00 63, Эмирлан иним. +999 886 84 93, Рустам Калбатов иним. Мага деле жазсаңыздар болот: 8926 менен 449 32 24. Атым Кадыралы. Билет боюнча деп жазсаңар, иншалла, 10дон ашык билет алсаңар, доставка бесплатный. Орозо кандай өтүп атат, ака, кыйналбай? Орозо сонун, Аллага чек шүгүр. Орозолор кабыл болсун. Да, мына кызматта жигиттерине тартып койсоң, тартып кой. Мына жакта кызматта ушулар, кызматта, иншалла. Мына волонтер болуп, жума күндөрү, башка деле күндөрү мечитке келип кызмат кылышат, иншалла. Алла ыраазы болсун. Кимде ким волонтер болуп кызмат кылат элем деген болсо, жума күндөрү же болбосо орозо айт күнү кызмат кылам деген балдар болгон болсо, анда ушул комментарийге номериңерди калтыргыла, буюрса. Биз өзүбүз силерге чалабыз, жазабыз, группа түзгөнбүз, группага кошуласыздар, буюрса. Туугандар, дагы бир сөзүмдү баса айта кетейин. Орозо айы бүтүшүнө аз эле калды. Биз орозо айы үчүн ниет кылабыз, реклама бекер рекламалар тартып беребиз деп. Сиздерде кандай жарнамалар болгон болсо, кайрылсаңыздар болот. Мен реклама боюнча номерлерди дагы калтырам, буюрса. Коркуп кетпей эле, любой күнү, любой саатта чалып жаза бериңиздер, күтөбүз баарыңыздарды. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кайсыл жерде болсоңуздар дагы, Алланын сактыгында, коргоонунда болуңуздар. Ушул видеону болушунча бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Ассаламу алейкум.